Бүгүнкү күндө мына жаңы 20 техниканы кошкондо, биз түнү менен болгон көчөлөрдүн баарына тең туздарды сээп, анан эригенден кийин кайра тазалоо иштерин жүргүзүп, щеткалар менен кырып тазалап, анан таңга маал кайрадан туз сээп койдук. Себеби элдер жумушка чыкканда жолдор карайып калды да. Ооба, мурда эми өзүңөр билесиңер, шаарыбыз кичинекей болсо, азыр үч эсе чоңойду. Мунун алкагында акимият тараптарынан бизде протоколдук тапшырмалар түшүп, бүгүнкү күндө АТРдин эсебинде Калыс Ордо, Ак Ордо, Ак Өргө, Ала Тоо, ошолордун ортоңку чоң көчөлөрүн, баягы эме транспорт жүргөн жерлерди, общественный транспорт жүргөн жерлерди биз бүгүнкү күндө тазалоо иштерин жүргүзүп, туз чачып атабыз. Себеби бул дагы шаар, Бишкек шаарына кирди. Мурда 5000 тонна эле туз дайындачубуз бир кышка. Быйыл ошол АТРдин эсебинен дагы кошумча дагы тузду алдык. Себеби шаарыбыз чоңойгонго байланыштуу биз жаңы конуштагы көчөлөрдү дагы бүгүнкү күндө тейлеп кызмат кылып жатабыз.